балалығын сағынбаған, балалығын естебеген адам болбосо керек. Дал ошол балалыкты эстеткен Кыргыз Республикасынын эл артисти Элмирбек Иманалиевдин калемине таандык «Балалыгым» чыгармасын сиздерге тартуулайбыз. Студияда мен Элдос Жумаев, Эл поэзия долбоору сиздердин назарыңыздарда. Турбаган соң таптаяр колдо баары, туура 5 күн 5 түнүм жолдо калды. Ары басып шаарыма да жеткен экем, андан дагы башкасы эстебекем. Жуунуп шаардын аппак ваннасына, жуулуп балалыгым кеткен экен. Ванна, унитаз, күзгү, мен карап ага заматты таппай калдым. Кайда калды баяу бир кара бала. Балалыкты Акчарда баткак кешчү, баарын жууп салган го аппак тепши. Атаң көрүү, шаар дегениң шаар экен да, шаардын чоңу болбойт дейт, тар экен да. Түк бири-бирин тааныбас адамдарга түртүшкүлөтөп салган жай экен да. Салам айтсаң улууга, ким элең дейт, сакалдуусу деле бир жан экен. 2 Волга айдаган шаардыгыңдан эшек минген айылдык бай экен да. Шаар дегениң көрсө шаар экен да, шаардык деген бир байкуш жан экен да. Байысак ыры сөңдөнгөн ынак таппай, минүүгө эмес, көрүүгө бир ат таппай. Шаар дегениң окуйган шаар экен да. Чоң шаар деген болбойт дейт, тар экен да. Айылым келет эсиме сыздап анан, андагыдай сагыныч кыйнабаган. Агалар бар, Мурадил Сардар деген, алар уктап калганда ыйлап алам. Сагынамын, сен мени сагынтасың. Эң сыйманы сен эми кайрылбайсың деп акындарыбыз жазып кеткендей, балалыгыбыз келбес жака кайрылгыс болуп кетти. Биз аркасынан аттың менин бала чагым деген бойдон кала беребиз. Сиздер менен Эл поэзия долбоору болду. Кийинки эфирден көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.